Бисмиллахи рахмани рахим. Туугандар, ассаламу алейкум. Мына кыргыз ат, кыргыз жылкы. Беш асый дейт. Улакка чабып жүргөн, ууга чыгып жүргөн ат экен. Азыр маалыматын Тока акабыз берет. Биз жанагы жаңы катар 1 май айылындабыз. Азыр ушул Темиркөк аттын маалыматын бир четтен беребиз. Тока ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, Жантөр аке. Келдик. Жок, жакшыбы? Жакшы, шүгүр. Өзүңүз? Жакшы, Аллага шүгүр. Жүрөбүз. Иштер болот атабы, ака? Жакшы, Кудай деп болуп атат. Баары жакшы. Жакшы. Бул чыгарылышта кандай ат, ака, бул? Бул көк атты сатайлы деп неме кылдык. Беш бадамдын аты эле. Бир көңүл жакын акелерим келе. Беш бадамдын аты. Беш бадамдын аты. Билесиз да жакшы эле маалымат. Имаш деген акам бар. Ошонун үкасынын аты эле. Ат келип, ал өзү жайлоого кетет экен. Аттары көп болуп, муну курукта кармаганы неме жок. Экен саттан деп зарыгып деп. Неме кылып калды анан. Балдары чабып жүргөн. Улагы жакшы. Мына улагы жакшы, туугандар. Аха. Буту колу таза, беш асый болуптур. Беш асый. Көрүп жүргөн эле ат. Таанымал, билесиз атты. Беш асый болгондо 8 жашта ат, а? 8 жашта. Улагы жакшы болсо, үйүрү кандай болду экен, билесизби? Үйүрүн биз сурап коюп. Сурап коесуң да, телефон номери бар да. Телефон номерлери бар. Мына Кече туугандар. жакында дагы да сүйлөштүм эле өзү. Ат арык өзүнө келип сонун болуп калды. Мына сиздин колуңузга келгенде канча болуп калды? 2-3 жума болду мага. 3 жума. Досум карап атты эле. Мына, туугандар. Бул боюна келсек, бою канча чыгат, ака? 1.55тин үстү болуш керек өзү. 1.55 бар да. 1.55ке буюрса тартып алат, а? Тартып коюп көрбөдүк, бирок 1.55 жөн чыгат. Кудай кааласа. Аттын мүнөзү жакшыбы? Юош ат. Баскан турганы жакшы. Буту колу таптаза. Айып сайыбы жок. Мына. Эми бул жана бир кол ишеничтүү жылкы экен да. Ооба. Бул түбүн сураштырдыңызбы, кандай аттарга барып калат? Өзүнүн аттарын эле балдары болсо керек. Ал акелери менен эле базардан алып неме кыла бербейт. Өздөрү. Мына анан ууга чыгып жүргөн деп калдыңыз да ат менен. Анан балдары улакка чаап жүргөн дедиңиз, а? Ооба. Мына буюрса, туугандар, эми улактын аты деп чыгарабыз. Улакка жарап жүргөн, анан улакка жооп бересиз, а? Жооп. Баанды дагы жөндү коюп атат, туугандар. Мындай Сата сатыл турган кылып эле коюп, эле реклама кылыш эмес максатчы. Сатайлы деп чыгарып атабыз. Бааны кандай айтасыз? Буну 200 миңге койдум. 200 000. Мына эми жанагы жол жобосу болот, а? Болот, жол жобосу болот. Ат узун ат экен, туугандар, сорулары жанагындай эшек сору эмес, түз сорудан экен, узун субагай. Мына. Бирок жакшы немеси. Өзүн алып жүргөндөрү хам жакшы. Мына, туугандар. Чуркатканы болбойт дейт. Эми бери кайрың деле. Жанынан буту колун көрсөтөйүн. Болду, ушундай токтой бер. Аттын кабагы, туугандар. Кабактары жакшы экен. Моюну көкүрөктү карагыла. Кенен. Буттары Таза, өтө тең. Таза. Эми эски издери бар экен түбүндө, о, сүрүлүп калган. Эки жагында тең. Көкүрөк келиптир. Арткы бутунда деле тебеленген жери бар экен. Бул деле сүрүп калыптыр. Баардык бутунда эле бар экен. Эшик жок. Жок, таза. Сорулары жакшы. Алып улакка чаба мине бере турган. Сорулары Жайлоо улактарга кудай кааласа зор да. Түз нары бастырып коюң. Чат аяктарындагы. Бул курукта турду экен бул ат. Былтырлары турган окшойт. Быйыл дагы курукта кармап буга беде сатып алуу расход кылууга эле саттам эке. Жаман көрүп же алигинтип сатпадым деп ошентип туруп сатты да. Ат, туугандар, мына 1 майда бул айыл, а, Токага. 1 май, э. Жаңы катар Арсланбапка кетип атканда. Советскийден өткөндө эле жакын. Неме таш жактан эме болуп калса. Доставка кылып беребиз. Апарып постко болсо. Мына, туугандар, постко чейин алып барып, а? Ооба. Жардам кылып. Жардам кылып, жүктөп апарабыз, сүйлөшүп калсак. Мына, туугандар, эми бул биздин видеобуздун акыры. Ушул ат болду. Бою 1,55, беш асый ат. Аракет кылабыз бакалса. Жарап жүргөн ат экен. Тааныган, билгендер комментарий жазабыз, кандай ат болгон, кандай атка барат. Эгер ээси көрүп аткан болсо дагы, маалымат калтырып кетишин суранабыз. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.